Салам алейкум, менин кымбаттуу каналымдын катталуучулары, көрүүчүлөр. Мен кичинекей жан сакчым экөөбүз бүгүн силерге ыраазычылык билдиргим келет, билдиргибиз келет. Мынакей, жаздан бери ушул жаныбарлар тууралуу, ушу ит базарды чагылдырып келем мен силерге. Элге жеңилирээк болсун деп, ошол жерден керектүү товарларды издеп таап, жакшы комментарий, ыраазычылыктарды айткандар көп. Мен да силерге ыраазымын, каналды колдоп, дайыма лайктарды басып, активдүү көрүп турасыңар, комментарий жазгандар көп. Анан эгерде силерде ушул асыл тукум жаныбарлар бар болсо, кызыктуу, элде жок балким жаныбарлар, тоок болобу, ит болобу, мышык болобу, сатыкка бар болсо же болбосо анын жумурткаларын чыгарып реклама кылыш керек болсо, анда мага кайрылсаңар болот. Номер мынакей алдыда турат, ушуга чалып, байланышып, WhatsApp номер бар. Эл катары мен да силерге жардам берип, силер болсо каналга жардам берип, балким кичинеден сиздер жардам көрсөтөсүздөр. Ошентип тыгыз байланышып иштесек болот. Анан мен ушу жазда 1500дөй эле подписчигим бар болчу, азыр 5000ге чукулдап калды. Анан ушу 5000-чи подписчигимди мен белгилеп, 5000-чи катталуучуга мындай бир китеп подарка, белек кылайын дедим. Муну мен итти багып баштап жаткан кезде мурун ушу итти кандай багыш керек, кандай породалар бар, кайсы убакытта күйүүсү келет, качан кошуш керек жана башка кандай дары дармек, кандай оорулары бар, ошолор тууралуу жазылган да. Анан 5000-чи катталуучу, мына ушул белек силерди күтүп атат. Мен уже бул жерде китеп деген баардыгын билем, мага керексиз, жөн эле жатат. Анан балким ушу жаңы ит менен заниматься этем дегендерге кереги тийип калышы мүмкүн да. Ушу 5000-чи катталуучу болуп жатканыңарды видеого чагылдырылып, анан мага WhatsAppка жазсаңар, мынакей ушуну силерге берип жиберем. Анда эмесе сак саламатта калгыла.